Пирамида каналының түз эфирінде акцент берүүсү, анын алып баруучусу мен Амантур Ширгазиев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргыз Республикасынын социалдык фонду, анын ичинде камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери тууралуу сөз кылмакчыбыз. Биз ушул теманын алкагында сөз кылуу үчүн студиябызга атайын конокторду чакырганбыз. Эң алгач конокторум менен тааныштыра кетсем, Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун төрагасынын орун басары Нурдинов Эсен Мырза жана кирешелер башкармалыгынын башчысы Урустамова Нуржан айым, саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиздер. Урматтуу коноктор, анда биз маегибизге өтө берсек, ушул камсыздандыруу төгүмдөрү деген эмне? Бул кандай тартипте ишке ашат? Кандай эреженин, кандай жобонун алкагында ишке ашырылат жана мунун тарифтери кандай негизде бекитилет? Камсыздандыруу төгүмдөрү деген бул социалдык фондко төлөнүүчү төгүмдөр. Бул деген камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча тарифи боюнча мыйзамда каралган. Ошол мыйзамда ар бир юридикалык жактан жеке ишкерлер, базарда отургандар, дыйкандар бардык кандай төлөш керек, ошол баары тарифтери жазылган. Азыркы учурда тариф кандай жана ушул камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтерин кайсы мыйзам жөнгө салат? Камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөө тарифтери боюнча деген Кыргыз Республикасынын мыйзамы, ошол жакта тарифтер каралган. Андыл деген бүгүнкү күндө юридикалык жактарга 27.025% өтөт. Андан ары ошондой бөлүнүп кетет да, жеке ишкерлер, торговый центрдеги базарда дыйкан чарбалар деп бардык тарифтер ошол бөлүнгөндөргө, ошол ар бир критерий боюнча пайыздарда айырмачылык барбы? Айырмачылык бар, конечно. Мисалы жеке ишкерлер орточо айлыктан 10% төлөшөт. Базарда отургандарда алар деген орточо айлыктан 6%, 3%ден төлөгөн, если торговый местаса кичинелерге болсо 3% орточо айлыктан төлөшөт. Кечиресиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге түз байланышка чыгып, өзүңүздөр кызыккан суроолорду берип жооп алсаңыздар болот. Ал үчүн 59-20-55 номерлери иштеп жатат. Бишкек шаарынын коду 0312. Ушул номерлерди терип, бизге байланышка чыгыңыздар. Нуржан айым, биз ушул маегибизди улай берсек, ушул эле суроо сизге да, камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери деген эмне? Деги эле ушул камсыздандыруу төгүмдөрү деген эмне? Ушуну кененирээк токтолсоңуз, көрүүчүлөргө баягы түшүнүктүүрөөк болсун. Бул камсыздандыруу төгүмдөрү жөнүндө айта кетсек, өзүңүздөр билгендер, бизде пенсиялык система бар. Пенсиялык системабызга убагында карганда пенсия чыгуу үчүн жаш кезинен баштап, иштегенден баштап камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөш керек. Бул камсыздандыруу төгүмдөрү. Камсыздандыруу төгүмдөрү биздин мыйзамдарга ылайык милдеттүү. Ар бир жаран иштей баштагандан кийин айлык маяны алабы, киреше алабы, камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөөгө милдеттүү болуп калат дагы. Камсыздандыруу төгүмдөрүн аздан төлөп баштаса, кийин пенсия курамына келгенде стажы болот дагы. Камсыздандыруу төгүмдөрүн эсептеп туруп, анан кийин пенсиясына чектеп беришет да. Камсыздандыруу төгүмдөрүн кандай категориялар төлөшөт? Муну да айта кетишибиз керек. Камсыздандыруу категорияларын айтып кетсек, бул юридикалык жактар. Юридикалык жактар десек, бул азыр деле мекемелер бар, учреждение, ОСО бар, ОАО бар, акционердин обществолору бар, ошолордун баары, кичинекей мекемелер дагы ошолорго кирет. Булар айлык маянасынан 27.125% төлөйт. Жумушчунун айлык маянасынан. Жумушчунун айлык маянасынан. Анын ичинен болсо иш берүүчү 17.25% төлөйт дагы. Ал эми жалданган адам, кызматкер. Мисалы үчүн, биз да кызматкер болуп эсептелинебиз, сиз да кызматкер болуп эсептелинесиз, сиздин айлык маянаңыздан 10% кармалат. Бул эң чоң категориябыз. Андан кийинки категориябызды айта кетсек, бул жеке ишкерлер. Жеке ишкерлер бул базарларда иштегендер, же болбосо базардан да тышкары дагы кызмат көрсөткөндөр. Жеке ишкерлер болсо, орточо алардын да өздөрүнүн да бир топ категориялары бар. Алар категорияларын айтып кете турган болсок, бул мисалы үчүн бирдиктүү налог төлөгөндөр бар. Налоговый контракт деп коет, ошол нерсени төлөгөн жеке ишкерлерибиз орточо эмгек акыдан 10% төлөйт. Бул орточо алганда Бишкек шаарында 1900 сом болуп атат. Ал эми базарларда иштегенде биз дагы ыктыярдуу патент алган дагы жеке ишкерлерибиз аябай көп. Көп санда ошолор болсо, орточо айлыктын дагы азайтылган бир өзүнүн суммасы бар, ошондон 6% төлөйт. Бишкек шаарда айтып кете турган болсок, бул 743 сом. Ал эми базарларда кичинекей лоток болуп, кичинекей торговый место деп коет, бир соода орундары болгон жеке ишкерлерибиз бар, алар болсо орточо алганда азайтылган эмгек акыдан 3% төлөйт. Кирешенин кайсы түрлөрүнө мисалы үчүн?
Киреше бул алган өзүн кирешесин эсептешүү, жекешкелер кирешесиндеги эсептешүү кыйын. Ошондуктан тарифтерди орточо эмгек акыга байлаганбыз да. Орточо эмгек акыны бул биздин улуттук статистика комитети республика боюнча ар бир райондо өзүнүн орточо эмгек маанасын эсептеп чыгат да, ошого жараша эле пайыздар. Бирок ошол эле күндө айлыктан башка да кирешелер бар да. Алар ал кирешелер кантип эсептелет? Айлык маанасынан дагы эгер тышкары айтат, стипендия алыш мүмкүн же пособие же дагы башка ушундай. Сиз аябай туура суроону берип атасыз. Камсыздандыруу төгүндөрү азыр айтып кетишибиз керек, стипендия, пенсия, пособиялардан, компенсациялардан кармалбайт. Бул башка эгерде материалдык жардам ала турган болсо, премия ала турган болсо, ошол суммалардан айлык маанасынан кармалат да. Ал эми жанагы жумушчудан кармалып аткан 10% канчасы жумушчунун өзүнүн пенсиясына которулат дагы, пенсиялык топтомдоруна? Ал эми канча пайызы жалпы пенсиялык фондко чегерилет, Эсен мырза? Бул боюнча ошол 27.025% баардыгы фонддорго бөлүнөт да. Бул пенсиялык фонд, топтомо фонд, жанагы медициналык жактан камсыздоо фонд, ошолордун баарына бөлүнүп, мисалы төлөгөн кызматкердин мисалы 10%, 2% топтомо, 8% пенсионный фондко кетет да. Бизде көп учурда жарандар ушул жактан баягы түшүнбөстүккө кабылып жатышат да. Мисалы үчүн мен 20 000 сом айлык алсам 10% 2 000 сом болуп калат да. Ушу 2 000 сом кармалып атат, 2 000 сом менин 40 жылдык стажым болгондо бул деген көп акча болуш керек эле. Мен пенсияга чыкканда 3 000 сом 2 000 сом пенсияга чыгып калдым, калган топтолгон акча каяка кетти деген суроо туулат да. Ушуну түшүндүрсөңүз жарандарга. Азыркы мыйзамдар боюнча социалдык фондко канча камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөсөң ошончо пенсияга чыгасың да. Бизге деген камсыздандыруу төгүмдөрү төлөнгөндөн кийин дагы бул деген бизде деген эсептелип инфляцияга каралып инвестдоход кошулуп турат. Анан ал пенсияга чыкканда мисалы если айлыгы жакшы болуп болгон болсо, азыр деген бүт эле республика боюнча айлык маяна көтөрүлүп, азыркы чыгып аткандардын пенсиясы жакшы чыгып атат. Ал мурда деген бул 2000-2005 жылдары деген айлык маянасы аз болчу, ошого деген жарымы союз убагында иштеген болуп, жарымы 96-дан бери төлөгөндөрдүн баары личный страховой счетунан чыгат да, ошол жерден аз болуп калып аткан да. Азыр деген айлык маяналарды бүт республика боюнча эле акырындан көтөрүлүп келатат, ошого жараша пенсиянын өлчөмү дагы уже көп чыгып баштады. Ушул пайызды дагы да төмөндөтүү алдыдагы пландарда барбы? Социалдык фонд ушуну демилгелеп ушул маселени көтөрүп жатабы? Бул боюнча ишкер биздин Кыргыз Республикасы президентинин тарабынан дагы, премьер министр тарабынан дагы ушул талап коюлуп жатат. 27% бул көп, ошону түшүрүш керек депчи. Бирок биз деген если 27%тен мисалы бир 5%ке түшүрө турган болсок, соцфонд 1 жылда 5 миллиардга чейин потеря болот экен да, жоготууга учурайт. Ошол жоготууну биз ордун кайсыл жактан толуктайбыз? Ошол деген биз источнигин таап, анан кийин ошол өзгөртүүгө барабыз деп. Бул боюнча жумуш топ түзүлүп иштеп атышат. Кандай кылып түшүрсөк и ошол түшүргөндө жоготуунун ордун кантип толуктайбыз. Ошол боюнча иш чара жумушчу топ иштеп атышат. Эгерде мисалы үчүн ушул пайыз түшүрүлө турган болсо, жумушчунун эсебинен айлыгынан кармалуучу пайыз төмөндөтүлөбү же жумуш берүүчүнүн төлөмү төмөндөтүлөбү? Бизге деген азыр көбүнчө деген ушул жумуш берүүчү жагынан деп ойлоп атабыз да. Бир деген бир 4-5 вариантты иштеп чыкканбыз. Мисалы деген жумушчу 10%, жумуш берүүчү 10% депчи. Мисалы бул деген бир жагынан биз если тарифти түшүрсөк, бул деген көмүскө экономикадан чыгаруу дагы бир жолу болот да. Мисалы көптөрү если айлык көп болсо и тарифтин пайызы өйдө болсо, алар азыраак айлык көрсөтүп, азыраак төлөгөнгө аракет кылышат да. А если тариф канчалык төмөн болгон сайын, может айлыгын толук көрсөтүп
көрсөтүшү мүмкүн да. Мындай логикалык жактан ала турган болсок, мунун жумушчуга бир жеңилдиги жок, жумуш берүүчүгө гана жеңилдик болуп жатпайбы? Ушул учурдан мүмкүн жумушчу жагында карап көрүү кандай болот? Жок, бул жумушчунун негизде жумушчунун айлыгы көбөйүшү мүмкүнбү? Жумуш берүүчүдөн социалдык камсыздандыруу төмөндөрү, карман төлөмдөрү азайтылган болсо? Бул боюнча бизге көбүнчө жумуш берүүчүлөр даттанышат да. Эмнеге дегенде 27% соц фондко, 10% подоходный налог деп 37-40% чейин өйдөлүп кетип жумуш берүүчүлөргө нагрузка болуп калат да. Ошон үчүн жумуш берүүчүлөр деген канчалык тариф ылдый болсо, булар деген мисалы бир 5-6% түшүрүп берсек, булар көбүрөөк жумушчу орун камсыз кылып, айлыгын дагы көтөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Чоң рахмат. Көмүскө экономика деп калдык, Нуржан айым. Ушу бизде патент албай иштеп жүргөн ишкерлер көп да, биздин жарандарыбыз көбү базарда жүрөт, соода саттык менен жүрөт жана башка да. Баардыгы эле баягы каттоодон өтүп патент алып иштеп жаткан жок да. Ушу патент албай иштеп жүргөн биздин жарандарыбыздын социалдык жактан камсыздандырылуусу кандай болот? Булардын келечекте эмне күтөт? Булар деле баягы жумушка жарактуу курак өтөт, кийин пенсия жашына барат дегендей, ошол учурда сиздерден пенсия алабы, ала алабы же ала албай калабы? Туура айтасыз, эми жеке ишкерлер өзүңүздөр билгендей көп жылдан бери эле камсыздандыруу төлөмдөрүн төккөндөн, төлөгөндөн камсыздандыруу полиси деп коебуз, жеке ишкерлер камсыздандыруу полис беребиз да. Камсыздандыруу полистерин алгандан баш тартып жүрүшөт. Баш тартып жүргөндөн кийин азыр айта кетишибиз керек, камсыздандыруу төлөмдөрүн азыртан эгер төлөбөй турган болсо, пенсия курагына келгенде 63 жашта эркек кишилер, 58 жашына аял киши болгондо социалдык фонд пенсия төлөп бербейт. Пенсия чегербейт дагы, төлөбөйт дагы. Булар болгону гана социалдык өнүктүрүү министерствосу бар бизде, ошол жерде пособие отуруп калышат да. Пособиянын өлчөмү болсо 1000 сомдон ашпаган акча болуп атат азыр, аябай аз суммада. Ал эми патент боюнча айта турган болсок, патентти салык кызматы берет. Азыркы убакта өзүңүздөр билгендей камсыздандыруу төлөмдөрүн чогултуу боюнча функциясындагы салык кызматын өткөзүп берди. Патентти сатып атканда, патентти жазып берип атканда ошол эле убакта да камсыздандыруу полистерин дагы жазат деген үмүттө, максатта жасалган нерсе болчу. Биз дагы ушундай ойдо ойлоп атабыз, эгерде баары бериле турган болсо, жеке ишкерлерибиз камсыздандыруу төлөмдөрүн толугу менен төлөп калабы дегенге ишенебиз. Ушул төлөмдөр мисалы үчүн жанагы 2000 сомго ыктыярдуу патент алып иштеген жарандар канча сом социалдык камсыздандыруу полисин сатып алат? Ыктыярдуу патенттерди өзүбүз билгендей ар кандай суммалар бар, ал аябай 81 түрү бар да. 81 түрү бар. Эң кымбаты канча ушул ыктыярдуу патенттердин? Ыктыярдуу патенттин кыйматтары 10 000 сомдон ашкан дагы патенттер болот. Ал эми орточо болгондо сиз айтканда 2000-3000 сомдук патенттер соода кылгандар, алар болсо Бишкек шаарында мисалы үчүн 743 сом төлөйт. Бул эң көп эле 743-800 сомго чейин эле чыгат. Калган башка биздин район региондорубузда орточо айлык маанасы аз болгондуктан ал жерде арзаныраак да, ал жерде 400-500 сомдон төлөп калышат ай сайын. Эсен мырза, мисалы үчүн кошумча кылып кетсем, могул жерде мурда деген биздин мыйзамдарда каралган болчу да, от стоимости патента 25% депчи. Патент канча турса, ошолдон 25% соц фондко төлөчү. Биз деген булдан кеткенбиз, азыр деген орточо айлыктан төлөп калышкан да. Ошол орточо айлык Настатком жылда жаңылап берип турат. Кайсыл Ош областында канча, Бишкек шаарында деп, Баткенде канча деп, ошол орточо айлыктан 6%, 3% деп кармалат. Мына биз 2018-жыл аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланды, 2019-жылдагы аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланбадыбы? Ушул эки жылдын алкагында мисалы үчүн аймактарда чакан жана орто бизнес өнүгүүдө да, анын ичинде ошо жеке ишкерлик кылган жарандарыбыз көбөйүп жатат да. Ушул учурда баягы социалдык фондко төлөмдөрдүн саны көбөйгөндүгү байкалып жатабы? Биз азыр деген региондорго чыгып, группа группа болуп бөлүнүп, ошол губернаторлор менен акимдер менен иш алып барып атабыз. Эл менен жолугуп, ушул маселелер боюнча тарташып, губернаторлордон сурап, кандай ишканалар ачылып атат деп
азыр эми муну азыр айтыш эрте. Бул деген жылдын жыйынтыгы менен анан чыгарабыз да. Кайсы областта канча иш орун түзүлдү, ошол жакта камсыздандыруу төгүмдөрү кандай топтолду. Бул ошол жылдын азыр жыйынтык чыгарганга эрте. Бирок бардык жерде ушул айтып атышат, жаңы жумушчу орундар түзүлүп атат. Монча адамга көбөйөт деп биз ошол жылдын жыйынтыгында толук айта алабыз. Ушул тарифтер башка өлкөлөрдө кандай? Биздин мисалы үчүн коңшулаш Казакстанда, коңшулаш Өзбекстанда, мисалы үчүн алыс барбай эле Россияны ала турган болсок, ушул төлөм тарифтин баасы кандай бекитилген ал жактарда? Бул боюнча биз дагы катташмалар менен жумушчу топ болуп түзүлүп жолугуп турабыз да булар боюнча, маселелер боюнча. Өтө биздин союзда СНГ дагы мамлекеттердин эмес тарифтери 2-3% эле бири бирин айырма берет да. Ушу баарыныкы деме, ал деген өзүнүн кайсы, мисалы Россияда 20% деген бар, башка жактарда бизден көп дагы немелер тарифтер бар. Бул деген ошол ар бир мамлекеттин өзүнүн экономикалык күчүнө ошо каралат да. Жана пенсиялардан, пенсионерлерден кармалбайт да ушул Нуржан айым? Камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөөдөн айта кетишибиз керек. Эгерде юридик алчактарда пенсионерлер иштей турган болсо, алардын пайызы баарынан 10% кармалып атса, жумушчудан пенсионерден 8% кармалат пенсиялык фондго. Топтомо фондуна гана төлөшпөйт. Ал эми эгерде пенсионер жекешкерлик менен алектенсе, же болбосо жер үлүшү бар болуп турган болсо, дыйкан чарба катары иштей турган болсо, камсыздандыруу төлөмдөрүн 2017-жылдын 15-июлунан баштап кошотулган. 2017-жылга чейинки камсыздандыруу төлөмдөргө төлөөгө милдеттүү. Ушу биздин жана пенсия топтоо системабыз кандай тартипте ишке ашат? Деги эле канча бөлүктөн турат? Биздин жарандарыбызга түшүндүрүп кетсеңиз. Пенсиялык топтолмо фонд деген бар эле, ыктыярдуу топтолмо фонд деген бар эле. Бул ошол пенсионный фонд и топтолмо фонд деп коет да. Ошол пенсионный фондко общий 23% ар бир төлөгөн адамдын, бул жумуш берүүчү менен жумушчунун немеси кетет. А калган деген тиги 2% топтомо фондун, анан жанагы медициналык жактан камсыздандыруу жака 2%. Ошол менен биз бул деген ар бир жумушчу бир жылда канча пенсиялык фондко, канча топтомо фондуна акча которулганын биз выписка из личного страховой счетынан выписка чыгарып бир жылда таратып беребиз да. Ошол жерден ар бир жаран көрө алат. Өзүнүн счетунда канча акча бар, кайсы фондто канча немеге, канча инвест оход кошулуп көбөйтүлгөн. Чоң рахмат. Бизде телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз. Сурооңузду берсеңиз болот, урматтуу көрөм. Сиздин учетуңуз каякта? Шаардасызбы же айылдасызбы? Суроо түшүнүктүү болду окшойт. Суроо түшүнүктүү, саламатсыздарбы? Бул боюнча камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча мыйзамда биздин адамдар даже 10 жерде иштесе 10 жерден тең камсыздандыруу төгүмдөрү төлөнүш керек да. Анан бул киши если бул шаарда иштеп шаарда төлөп атса, анан айыл жеринде үлүш өзүнүн жана доля деп коет каралган болсо, ал жактагы дагы төлөнгөн акча баардыгы пенсияга чыкканда эсептелет. Бул жакта иштегени дагы тиги
айылдагы жерге төлөгөн да. Бул ишин мисалы үчүн каптоосу шаарда болгон болсо, айылдагы жер үлүшү айылда болгон болсо эч кандай көйгөй жаралбайт ортодо. Көйгөй жаралбайт, ал жакта деген ошол мисалы 1 гектар жер болсо, ошол айыл жеринде канча мурдагы канча адам ошол үй бүлөдө канча адам жашаса, ошонун баарына бөлүнөт да. Мисалы үчүн 1 гектар жерге жылына төлөнүүчү салык канча сом? 400 сом. 400 сом. Анын канчасы салык кызматына кетет да, канчасы силерге келет? Жок, ал 400 сом бул деген 1 гектарга бул соз фондко толук келүүчү нерсе да. Анан бул жанагы эже айтып кеткен толук жооп берип коеюн. Мисалы жерге төлөгөн менен айлыктан төлөгөн деле бирдей чыгып калат деп атпайбы? Андай болушу мүмкүн эмес. Мисалы шаарда деген айлыктын көлөмү чоң. Айыл жеринде деген биз айыл жериндеги жерден деген бул жумушчу орундар айыл жерлеринде завод фабрикалар жок болгон үчүн ошол пенсияга чыгуунун бир жолу да. Ошол жерге төлөп, бул жерге деген мисалы 1 гектарына 400 сом төлөнөт дагы, ошол 400 сом бир үй бүлөдө 5 адам болсо, ошо 5 бөлүнөт. Мисалы 400 сомду 5 бөлгөндө ошол ар бир немеге стаж болуп калат да. Ошол стаж менен гана чыкканга укуктуу да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло? Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрман, угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Сиз эки трудовой аштырып алдыңызбы? Чоң рахмат, урматтуу көрөрман. Сурооңуз түшүнүктүү болуш керек. Бул ошол мен жана айтып кеткендей, эки жактан тең камсыздандыруу төгүмдөрү төлөнүш керек. Бул деген жакшы нерсе. Анан эки трудовой ачылган деген ал боюнча мындай мыйзамга деле бир каршылык жок болуш керек. Адам просто деген жанагы по совместительству деп коет го. Бизге өзү камсыздандыруу мыйзамда жазылганда ар бир иштеген жериңен камсыздандыруу төгүмдөрү төлөнүш керек деп. Ушундерге кошумчалап айтып элек, бул эженин дагы берген суроосу чочулоосу дагы түшүнүктүү болот. Анткени пенсияны эсептеп атканда, стажды эсептеп атканда социалдык фонд трудовой книжканы карайт. Кайсы убакта иштеген экен, кайсы жерде иштеген экен карайт. Бирок камсыздандыруу төлөмдөрүн канча төлөгөндүгү жөнүндө иш берүүчү, кайсы жерде иштеп атса, мектепте иштеп атса, мисалы үчүн мектептин өзүнүн отчеттору бар. Ошолор маалыматтар келип түшкөндөн кийин өздүк өзүнүн счету бар. Ошол счетто түшкөн маалыматына карата жараша 96 жылдан баштап стажын эсептеп пенсиясы эсептелинет да. Ошондуктан эки трудовой книжкасы бар болуп турган болсо, бул деген да пенсия чыгууга тоскоолдук болбойт да. Болбойт э. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло? Алло? Алло. Айтайын деген сөздөрдөн угабызбы? Батыр менен айтып. Урматтуу көрөрман, угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Батыр менен мен актап. Тур бой этапта жого. Батыр менен сиздерге айтайын деп чыктым эле да. Номериңиздер эмне кылып? Кечиресиз, сурооңузду дагы бир жолу кайталап кое аласыз, урматтуу көрөрман? Энем апам болсо жетимишке жакындап кетти, ошо батыр энем кантип уруласа болот? Апам жетимишке жакындап келе жатат, апам баатыр эне деп окшойт. Бул суроо кичине башкача берилиш керек. Баатыр эне болуш үчүн азыр 7 өйдө бала болуш керек да. Бул 70 ал жашка каралбайт да. Баатыр эне болуш үчүн 7 бала төрөш керек. Баатыр энелерге пенсияга чыгууда негизи жеңилдик бар да бизде? Баатыр энеге бизде кошумча 1000 сом мамлекет тарабынан кошулат пенсиясына. Ал эми пенсияга чыгуусунда да жеңилдик каралган? Пенсияга чыгуусунда бул 5 баладан жогору болгондон кийин аял киши 53 жашынан пенсия чыксат, 58 чыгып атса 5 жыл эртерээк чыкканга укугу бар да. Ал эми бул биздин көрөрманыбыз берип аткан суроо болсо, бул баатыр эне
катысуун алып бере албайт эсе эрек апасыначы ошол маселеси эрек ал бул маселени социалдык фондко эмес эми аны ошо жергиликтүү органдарга суроо бериш керек дагы ошол жерден такташ керек да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло. Алло, саламатсыз, урматтуу көрөрман. Алло. Угуп атабыз. Угуп атабыз. Биз ар бир жылы октябрь айында пенсияны көбөйткөнгө көбөйтөбүз. Бирок бул канча процентке кандай көбөйүшүн бул азыр эсептелип жатат. Страховый камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөнүшүнө ошол жыйынтык чыгарып бир 9 айдын жыйынтыгы менен точно айта алабыз да. Мисалы былтыр 370 сомдон кем эмес көтөрүлдү. Быйыл дагы ошо ойлоп атабыз, ошол былтыркы жылдан аз эмес кылып көтөргөнгө аракет жасап. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыз, урматтуу көрөрман, биз сизди угуп атабыз. Урматтуу режиссер, телефондун үнүн көтөрүп коесузбу? Урматтуу көрөрман, кичине катуураак сүйлөп коесузбу? Сурооңузду угулбай жатат. Кечиресиз, эгер мүмкүн болсо дагы бир жолу айта алып коесузбу? Жер үлүшүм жок болуп пенсияга чыгарбай жатат мени дейт. Жанагы жер үлүшүм жок пенсияга чыга албай жатам деген суроо болду эле. Ошол жооптон уланта берсек. Мен башында айтып кеткендей бул пенсияга чыгыш үчүн эркектерде 25 жыл, аялдарда 20 жыл стаж керек да. Анан жер үлүшү болбосо бул өмүр бою эч жерде иштебесе, ИСОС фондго эч кандай камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөбөсө ал адамга пенсия чектелбейт. Ал ошон үчүн бир дагы бир жолу бар, өз ыктыярың менен барып эсилсең эч жерде иштебесең эшти мисалы деген мал менен мал багып тиргилик кылсаң анда деген пенсияны кийин чыгыш үчүн ыктыярдуу түрдө сөз фондко барып төлөм төлөп турса болот да. Канча сом анын суммасы? Ал деген тоже орточо айлыктан 10%. Ал кишинин анан аз болбош керек да. Орточо айлык жана стандарттуу түрдө бекитилген э орточо айлык. Ар бир региондо өзүнүн орточо айлыгы биздин Nastat.com чыгарып берип турат. Мисалы Баткен, Ош, мисалы Бишкек шаарына караганда региондордо орточо айлыктын көлөмү азыраак болот. Мисалы үчүн Нарын областында канча, ошол эле Баткенде канча? Бул биз мен азыр ал толук немесин алган жокмун. Мисалы 10 000, 12 000 биз шаарда мисалы 16-18 000 орточо айлык. Орточо айлык. Ошонун канча пайызын өзү жана эшикте иштебиз? 10% кем эмес. 10% кем эмес э? Кем эмес болуш керек да. Мисалы ал деген адам өзү кызыктар болуш керек да. Мисалы если көбүрөөк алам десе, көбүрөөк төлөп ошентип стаж кылып туруш керек да. Анан мисалы ошол айыл жерлеринде или иштеш керек, или жерге төлөш керек, же болбосо өз ыктыярың менен келип төлөшүң керек. Ушул нерсе ошончолоп кетет эле. Мисалы үчүн азыр жер үлүшүм жок деп айтып атат, эми айыл жергесинде жашай турган болсо, биз өзүбүз билгендей жер үлүштөрү деген өзүбүздөр билгендей жер реформасы жүргөндө 94 жылдан 99 жылга чейин негизинен жер үлүштөрү бүт биздин элдерибизге баарына бөлүнүп берилген болчу, үй бүлөлөргө бөлүнүп берилген. Ошол убакта эгер жер үлүшүн албай алган болсо, мисалы үчүн албай алган болсо, айыл өкмөтүндө өзүнүн жерлери бар. ФПСтин жери деп айтып коюшат, фонд перераспределения деп. Ошол жерлерин алып арендага алып иштетсе болот. Ошол жерлеринен камсыздандыруу төлөмдөрү төлөөгө укугу бар. Дагы айта кетип турган болсок, көбүсүн жарандарыбыз жер үлүшү жок болсо дагы мал багуу менен алектенишет, мал багуу болсо жайыттарга. Жайыттар болсо азыр бизде жайыттар жөнүндө мыйзамга ылайык жайыт билеттерин алышат. Ошол жайыт билетинде канча жер гектар жер жайыт кылып алып атса, ошого жараша камсыздандыруу төлөмдөргө дагы төлөө милдеттүү болуп калат дагы.
уага келгенде пенсия чыкканга дагы стаж окулат, окуу да болуп калат да. Ошол эле убакта да мисалы үчүн Базар Коргон районуна окшогондо бизде токойлор бар. Лесной фонд деп коет, ошол фонддон алган ошол жерлер дагы бул деген менчикке кирбейт, бүт мамлекеттин жерлери, бирок арендага алууга мүмкүнчүлүгү бар да. Ошол жерлерди арендага, ошол жерде ишкерлик жүргүзгөн, ошол жерде иштеген адамдар дагы токой чарбасынан алышат дагы. Көп өсүмдүктө, көп жылдык өсүмдүктөрдүн ставкасы бар. Орточо алганда 1 гектарына 146 сом, 150 сомдон болот. Ошондон да камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп жүрүшөт. Ошентип стаж болуп да болот. Ал эми такыр эле жерде иштебейби? Биз азыр ушуга чейин айтып кеткен дагы биз варианттарды айта албасак, жер үлүшүн алган өзүнүн дагы үй бүлөсүндө дагы ата-энеси бар мисалы үчүн пенсионерлери. Ал кишилер жерди деги эле иштебейт деле, жерди иштетпейт деле. Ошол жерлерди мураскор катары өздөрүнө алганга болот. Ата-энеси которуп бергенге болот. Укугун эгер которуп бере турган болсо документтештирип, ошол документтер менен анан камсыздандыруу төлөмдөргө мүмкүнчүлүк алып калат дагы, стаж дагы алып, анан пенсия чыгууда укук ала баштайт. Чоң рахмат, бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Алло? Саламатсызбы, урматтуу көрөрман? Саламатсызбы, урматтуу көрөрман? Биз сизди угатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Кечиресиз, урматтуу көрөрман, сурооңуз угулбай атат, катуураак сүйлөйсүзбү? Угатасыз. Сурооңуз абдан түшүнүктүү, менимче абдан жакшы суроо болду окшойт. Аялым пенсияга чыкты эле, 10 жыл Россияда иштеди эле дейт. Ушул тууралуу айтсаңыз. Бул мурда эсле аял деген аялы союз убагында иштеген болсо, ошол стажга эсептелет. Союз тарап ар Кыргызстан өзүнчө эгемендүүлүктү алгандан кийин иштесе ал эсептелбейт да. Ошон үчүн деген бул ошо кайсы период экен. Сиз райондогу соц фондко кайрылып ошону кандай эсептедиби, эсептебедиби, кайсы райондо жазсаңыз ошол соц фонддон тактасаңыз болот. Анан же болбосо бизге арыз түрүндө карасаңыз, биз пенсионный деланы көтөрүп ошол жерден толук айтып бере алабыз да. Ошо бул кайсы жылы иштеген, кандай болуп эсептелгенчи. Чоң рахмат, азыр бизде дагы бир телефон чалып бар экен, андан кийин суроого кайтып келебиз. Алло? Алло, салам алейкум. Саламатсызбы? Аял киши 37 жыл стажы менен 4 баласы менен пенсияда болуп. 37 жыл стажы, канча баласы менен дейсиз? 4 баласы бар. 4 баланыз бар. Чоң рахмат. 37 жыл стаж болсо 55 жаштан чыкса болот. 55 жаштан чыкса. Аял киши 35 жылдан кем эмес стаж болсо 50 жаштан, эркек киши 40 жыл стаж болсо 60 жаштан чыкса болот да. Бул 3 жыл эртерээк чыкканга укуктуу. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Чоң рахмат, көрөрманыбыз Кочкор районунан чалып жаткан экен. Суроо түшүнүктүү эле болду го дейм. Бул киши мисалы деген азыр бизге арыз түрүндө или ошол районго же болбосо биздин республикалык соц фондко арыз түрүндө берсеңиз, биз сиздин сурооңуз жакшы болбой калды, бирок деген түшүндө айта кетчү нерсе, биз деген пенсияны чектегенде бир эле мисалы Кочкор району болсо Кочкор райондук соц фонд эле пенсия чектелбейт да. Бул жерден деген алар бүт материалдарын топтоп, документтерин топтоп
бизде борборлоштуруп чектөө управлениясына жөнөтөт. Ушул жерде деген дагы контрольный группа деп коёт да. Ошол 5-6 адамдан турган толук документтерин текшерип, мыйзам жагынан кандай туура болушун тактап туруп анан чектешет да. А если бир жакшы кат түрүндө арыз жазып берсеңиз, биз сизди жакшылап текшерип, кат түрүндө жазып берсек жакшы болот да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Андан кийин 91 жылдан кийин 90 баштаптыр. Жана сонго өзүм төрчү 1000 сомдон айтайын, 1000 сомдон төрүп келди беле 18 гигабайт. 18 өзүм орпайын сатып алып, ошо индивайка чыктым да, анан ошого мен сомдон башылабыз деп кошулбай калабыз пенсия пандемия. Сиз пенсияга азыр 2600 сом пенсия алып атам деди. Сизди түшүндүм. Бизде деген пенсионерлер пенсияга чыгып анан дагы иштеп жүрө берсе ошол жыл сайын жыл бүткөндө ошол канча иштегени, канча сумма төлөгөнүнө карап туруп пенсиясына жыл сайын кошулуп бериш керек. Анан сизде ошол мисалы 1000 сомдон төлөдүм деп айтканыңыз ошол бул эми азыраак болуп калып атат да. Мисалы биздин эле айлыктан мисалы 10 000 алсак жана жумуш берүүчү жумушчу болуп туруп мисалы 27% алганда 2700 сом кармалат да. Мисалы шаарда иштесең 10 000 сом айлык алсаң эле ошого 1000 сомдун ичине азыраак болуп калат. Анан биз жана жылда октябрь, күз айында пенсияга кошуп берип атабыз да, акырын барып эмне болот. Анан ошол сиз деген соцфондко барып выписка чыгарып бер десеңиз болот да, сиздин төлөгөндөрүңүздү, кайсы айда кайсы канча төлөгөнүңүздөрдүн баары ошол 96-жылдан бери көрүнүп турат да ушул кагаздачы. Ошонун бир кагазын алып өзүңүз текшерип койсоңуз болот. Болбосо арыз түрүндө берсеңиз текшерип берет. Чоң рахмат. Нуржан айым айтсаңыз, ушу жанагы биздин буга чейин көрөрманыбыз Тоолуу райондо деген суроо берди да. Мисалы үчүн ушул Тоолуу райондон, Тоолуу аймактан эгер мүмкүн болсо кичине акырыраак болсоңуздар, Тоолуу район дейт да. Мисалы үчүн Тоолуу аймактан пенсияга чыкты, ал жаран кийинчерээк Борбор калаага көчүп келди. Учеттон чыгып, чет эл жактан каттоодон чыгып, анын жанагы Тоолуу бийик аймак деген статус алынып салынып пенсиясы кыскарышы мүмкүнбү? Жок, ал жерде пенсиясы кыскарбайт. Анткени деген Тоолуу шартта иштегендиги бул айтып кетишибиз керек, биздин мыйзамдарга ылайык Тоолуу шартта жашай турган жашап жана иштеген статусу сөзсүз түрдө керек, экөө тең бирдей болуш керек да. 15 жылдан кем эмес Тоолуу аймакта иштеген болуш керек. Эркек киши 55 жашында, аял киши 50 жашында эртерээк чыгат. Жеңилдетилген жеңилдетилген варианттар да чыгышат. Стажы болсо эркек киши 25 жыл, 20 жыл аялдарга. Бирок ошол 25-20 жылдын ичинен сөзсүз түрдө 20 жыл ошол Тоолуу шартында 20 жыл жашап дагы иштеш керек да. Анан ал жака пенсия чыгып анан бул жерге кайра келип жашаганга келгенде пенсиясы өзгөрүлбөйт, ошол пенсиясын ала берет. Ошондой эле дагы алыскы аймактар дегендерде бизде дагы бир статусту да бар. Алар дагы жеңилдетилген убакыт менен чыгышат. Эркек кишилер 60 жашынан чыгышат, аял кишилер болсо 55 жашынан. Стаж болсо ошол алыскы райондордо 20 жыл жашаш керек. Алыскы райондор деп калдык. Мисалы үчүн Баткен областынан, мисалы үчүн Тажикстан менен Өзбекстан менен кесилген аймактар чек ара айылдары деп өзүнчө бир статус берилеби? Буларга пенсияга чыгып жатканда жеңилдиктер каралганбы? Бул боюнча мамлекеттин топтому бар да. Мамлекеттин топтомунда бүт ошол Кыргызстан боюнча айыл жерлердин жанагы бийик тоолуу же болбосо барганга алыс айылдар ошол баардык айылдардын тизмеги бар да. Алар атайын комиссия барып ошол айылдарды өлчөп ошону бизге мисалы высококорияга канча кирет деген токтом бар. Ошол токтомдо баары да жазылып турат, кайсы айыл кирет. Ошол биз дагы пенсияга чектерди ошол карайбыз. Бул ошол айыл бийик тоолуу немеге аймакка киреби кирбейби, ошол токтомдо баары жазылган. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак.
Алло? Алло, саламатсызбы? Алло? Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн. Биз сизди угатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Биз маек студенттерибиз, көрөрмөнүбүз кетип калды окшойт. Жогоруда бир көрөрмөнүбүз суроо берди эле. Келинчегим 10 жыл Россияда эмгектенди эле, бияка келип пенсияга чыкты эле. Россиядагы эмгектенгени иш эске алынабы деди. Менимче жакында эле биз жанагы пенсияны экспорттоо боюнча мыйзам долбооруна кол коюп жатабыз. Буга чейинки ошол мыйзам келишим боюнча буга чейинки иштегендер эске алынабы же мындан аркысы эске алынабы? Бул боюнча иш жүрүп жатат. Бул деген бул киши айтылы суроосунда айтып атпайбы мурда иштеген депчи. Буга эч кандай таасири жок болот. Бул азыркы деген жаңы келишим эсине түзүлүп калса бул будан бияка деген. Биздин мигранттар азыр башка жакта көп болуп атпайбы. Ошолорго неме болот да. А бул жанагы суроо боюнча мен айтып кетпедимби ошол кайсы жылы иштегенин такташ керек да. Эсли деген мурда союз убагында иштеген болсо ал сөзсүз стажына кошулуп эсептелиш керек. Андан кийин иштеген болсо эсептелбей калат. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефончу алып бар экен, кабыл алсак. Алло? Алло? Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн. Техникал жакшы угулбай жатат. Биз маегибизди улантып берсек, мисалы үчүн жанагы биздин пенсионерлерибиз, жумушчуларыбыз пенсиялык төлөмдөрдү төгүп жаткан ушул социалдык фонддо канча акча чогултулгандыгын көрө алабы? Мисалы үчүн барса сиздерде менин пенсиялык топтолмо фондумда канча акча бар десе сиздер көрсөтөсүздөрбү? Сөзсүз түрдө бул маалымат ар бир жаранын өзүнүн маалыматтын өзүнүн жеке эсебинде болгон маалымат дайыма карап турса болот. Бул үчүн кандай өзүнүн жолдору бар? Соц фондко келип туруп арызын жазып туруп ошол жерден чыгарып кетсе болот. Ошол жерден чыгарып беришет. Бүт 96 жылдан бери камсыздандыруу төлөмдөрүн канча төлөсө, кайсы жерде иштегендиги жөнүндө айлык маанасы, төлөгөн акчасы жана камсыздандыруу пенсияга да эсептелине турган камсыздандыруу бөлүмгө жана топтомо бөлүмүндөгү суммалардын баарын көрсө болот. Ошол эле убакта эгерде жумушчу орунан кете албаса, барысы бара алган шарты жок боло турган болсо, бир жолу райондук башкармалыкка барыш керек дагы, арыз жазып калтырат дагы өзүнүн электрондук почтасынын адресин бере турган болсо, дарегин бере турган болсо, социалдык фонд ошол дареке камсыздандыруу төлөмдөрүнүн эсебиндеги түшкөн акчалары жөнүндө бүт маалыматтарды берип турганга. Демек онлайн алууга да мүмкүнчүлүгү бар. Онлайн режимде алууга мүмкүнчүлүгү бар. Бизде дагы бир телефончу алып бар экен, кабыл алсак. Алло? Алло. Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн. Кечиресиз, урматтуу көрөрмөн, кичине катуураак сүйлөйсүзбү? Апаңыз 54 жашта дейсизби? Апасы деген. Суроо түшүнүксүз болуп калды окшойт. Эгерде апасы 54 жашта деген эле сөз туруп калдык, эми апасы 54 жашта боло турган болсо, бул анан эгер 5 баладан көп төрөй турган болсо 53 жашынан эртерээк чат төлөт айттык. Ал эми бийик толуу шартта жашай турган болсо, 3 баладан көп төрөй турган болсо, анан кийин 15 жылдык стажы бар болсо, ошол жерде иштеген 45 жашынан чыкканга мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми эгер бул шарттарга туура келбей турган болсо, анда жалпы эле шарты 58 жашынан пенсия чыгуу укуктуу. Бул кишине айта кетчү нерсе, бул кишинин телефонундан жакшы азыр угулбай калды. Ар бир биздин граждандардын укуктары бар, ошол кайсы райондо жашаса ошол райондук соц фондко кайрылып тактап сурап, если ал толук өзүнө жооп ала албаса республиканский соц фондко кат жазып, биз ошону 2 жуманын ичинде карап жооп бергенге даярбыз да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефончу алып бар экен, кабыл алсак. Алло? Саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн, угатабыз биз сизди. Мен суроо менен айтчумун эле, бул азыркы Бишкек шаары боюнча да силерге патент алып, патент алган болсо ошол фондо да кошуп бере ошондо бир айга тигил 1500 сомдой болуп кетип атат да. Бул былтырмагы 500 эле
Жаңы рахмат, сурот түшүнүптүү болду окшойт. Мурда булар ыктыярдуу эле патент алып жүрчү эле, азыр салык кызматы буларга жана социалдык камсыздандыруу полисин дагы дароо берип жатпай, ошол боюнча окшойт. Бизде азыр такси кызматында аябай көп жарандарыбыз иштейт, бирок ушул соц фондко деген камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөшпөйт да. Анан быйыл ушул 1-январдан баштап 2019-жылдан биз налоговойго өткөрүп бердик камсыздандыруу төлөмдөрүн чогултуу боюнча. Анан алар ушул патент алганда айтып түшүндүрүп страховой полис соц фондко дагы төлөшүңүз керек деп ошол страховой полис берип атат да. Анан бул ушул бул деген жакшы нерсе да. Ошол мисалы 1300 сом төлөсө ошол бир айлык стаж болуп эсептелет. Больницага барса дагы жанагы өзүнчө жеңилдиктер болот. Топтомо фондуна и пенсияга чыкканга кийин ушул стаж болуш керек да. Таксивай тетип жүрүп анан кийин пенсияга келгенде эчтеке төлөбөсө пенсияга чыкпай калат да. Ошон үчүн бул туура эле иш болот. Биздин жарандарыбыз ушул күнүмдүк баягы тыйынга кызыгып эле баягы келечегин ойлобой коюп жатышпайбы? Ушул жакта баягы мисалы үчүн 300 сом кымбат болгону менен кийин пенсияга чыкканыңызда сизге пенсия курагына келгениңизде сизге пенсия катары чегерилип берилет деген түшүндүрүү иштерин социалдык фонд аткаруу жагында аксап жаткан жокпу? Биздин жарандарыбызга түшүндүрүү иштерин сиздер жүргүзүп жатасыздарбы? Биз бул боюнча деген жана башында айтып кеттим, биз ар бир регионго чыгып ошол жерден чогулуш өткөрүп түшүндүрүү жолдорун жүргүзүп атабыз. Биздин ар бир райондо деген социалдык фонддун аймактык башкармалыктары бар, алар дагы өздөрүнүн эмесин кылат. И адам деген өзү биздин жарандар дагы кичине кызыгыш керек да. Мен кандай төлөшүм керек, кандай төлөсөм кандай пенсиям чыгат деген ошолор адам дагы өзү кызыгып кичине изилденип эме кылыш керек. Биз жактан ошол түшүндүрүү иштерин жүргүзүп даже могу сиздерге келип айтып беребиз, радиодон чыгып атабыз, газеталарга жазып атабыз, журналга чыгарып таратып атабыз. Колдон келген аракеттин эме кылып атабыз да. Мисалы үчүн ушул биздин жарандарыбыз пенсияга чыгууда туш келген көйгөйлөрү жана башка ушул социалдык камсыздандыруу жаатында жаралган көйгөйлөрү аркылуу сиздерге кат жазуудан башка да кандай даректер аркылуу кайрылса болот? Азыр баягы санариптештирүү доору болуп баягы кат жазып кат алышуу бир мындай четтеп баратпайбы? Онлайн кайрылып онлайн жооп алса болобу сиздерден? Бизде деген мисалы азыр деген социалдык немелер любой эле нерседе бизде мисалы Facebook, Instagramдан бери чыгарып жазып атабыз да, интернет газеталарга ошо соц фондто болуп аткан иштер жөнүндө, реформалар жөнүндө, бүт суроолор, тарифтер жөнүндө чыгарып атабыз да. Ошолорго кызыгып окуса болот. Анан биздин өз региондордогу аймактыктарга ошо телефон чалып дагы байланышып кошулап кетсек азыр өзү дагы айтып кеткендей социалдык фонддун өзүнүн интернет сайтына дагы арыз алсаңар болот. Соц фонд кейжи деген дарегинде ал эми ошол убакта дагы 1202 номеринде кол борборубуз иштеп жатат. Кол борборуна дайыма чалып туруп кызыктырган маселелерди койсоңуздар болот. Чалуу акысызбы жакын? Акысыз. Урматтуу коноктор, биз маегибиздин аягына келип жеттик. Сиздерге эркин микрофон, биздин жарандарыбызга айталы деген пикирлериңиздер, сунуштарыңыздар болсо айтып калыңыздар. Биздин жарандарыбыз көп учурда пенсияга чыгууда кандай көйгөйлөргө туш келет, анын чечүү жолдору кандай, ушул эркин микрофонду пайдаланып айтып алсаңыздар болот. Урматтуу биздин Кыргызстандын жарандары, сиздер деген ушул соц фонд пенсияга чыгуунун жолдорун бүт мыйзамдар менен таанышып өзүңүздөр дагы кызыктарып алып ушул соц фондко кандай төлөнүп атат жана Риза жана айтып кеткен выпискаңарды соц фондко келип чыгарып кандай канча сумма болуп атат ошолорду билип туруңуздарды суранабыз. Анан деген ушул колуңуздардан келишинче кайсыл иштеген жерде көп эле биздин граждандар бир жерде иштеп анан соц фондко төлөбөй жумуш берүүчү төлөбөй эле коеюлу деп макулдашып төлөбөй калган учурлар көп болот да. Ошондой учурларда арыз жазып кайрылсаңыздар биз текшерип ошо сиздерге жумуш берүүчү төлөш керек да. Ал милдеттүү түрдө жумуш берүүчү камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөш керек. Ошону деген өзүңүздөр дагы контроль кылып тарашыңыздарды суранабыз.
Мен айтып кете турган нерсе, мен буга чейин дагы кесиптешибиз айтып кеткенде, камсыздандыруу төлөмдөрү үчүн да төлөө милдеттүү, баарыбыз милдеттүүбүз. Пенсияны азыртан ойлойлу. Азыр көп биздин көрөрмандар суроолорду берип атат, кантип төлөйбүз, көп болуп кетип атат деп. Ошентип убагында төлөй турган болсок, бул камсыздандыруу төлөмдөрү өтө көп эмес. Анткенде налог салыкты төлөп жүрүп, андан кийин соцфондго төлөбөй жүрүп, андан кийин соцфондду төлөгүлө десе кыйынчылыкка туулат керек. Бирок бул камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөө милдеттүү деп айтып кетким келет. Ошол эле убакта азыр биздин пенсионерлерибизде пенсия чыгууда көйгөйлөрү көп деп документтерди көп топтойбуз деген сөздөр көп аябай жарылып атты эле. Ошол документтерди топтодо дагы, эгерде мүчүлүштүктөр болсо же болбосо документ терінде кээ бир түшүнүксүз же туура эмес жазылып калган нерселер болтурган болсо, бул социалдык фонд тарабынан өзү текшерет деген мыйзам чыккан. Ошол өзү текшерип башка мамлекеттик органдар менен байланышта болот деген маселелер каралганда, ошол эле убакта социалдык фонддун соцфонд кж деген интернет сайтында ал жерде деген өзүнүн деген өздүк кабинет ачылып атат пенсионердин. Пенсия чыгууга 6 ай калганда эле документтерин топтоп, ошол жерден дагы өзүнүн пенсиясын божомолдуу пенсиясын эсептеп дагы көргөнгө болот, документтерди тактаганга болот да. Ошондуктан социалдык фонд пенсионерлердин көйгөйлөрүн билип туруп, бул жумуштарды дагы оңдоого аябай аракет кылып жатат. Ошол эле убакта камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөөчүлөргө дагы көп жаңы шарттарды түзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Ушул иш аракеттер, жанагы документтерди социалдык фонд өзү топтойт деген жана башка иш чаралар, жана социалдык фонддун түндүк системасына кошулуусунун алкагында аткарылып жатат да. Сөзсүз түрдө бул түндүк системасына деген бүт мамлекеттик органдар кошулат. Өзүңүздөр билет санариптик деп атабыз. Санариптик болгондон кийин баарыбыз ошол нерсеге умтулушубуз керек. Бул нерсени дагы бүт мамлекеттик органдарда, социалдык фонддо дагы алдыга кете турган жумуштар жүргүзүлүп жатат. Чоң рахмат урматтуу коноктор, бизге келип маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин убактыбыз аягына келип жетти окшойт. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери, деги эле камсыздандыруу төгүмдөрү деген эмне, ушул теманын алкагында сөз кылдык. Бүгүн бизге социалдык фонддун кызматкерлери келип, атайын сиздердин сурооңуздарга, биздин суроолорубуздарга жооп берди. Кийинки эфирден амандашканча, сак саламатта туруңуздар.